Салам, достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтка акча салып алабыз. Мынакей, бул жерди басып, анан бул жерден адрес алып, ушул адреске 10 доллар которуп алабыз. 10 доллар түшкөндөн кийин бизге мындай болуп VIP ачылат. Азыр ушунун ичине кирип, анан задание аткарабыз. Мен уже аткарып койдум заданияны. Азыр ушул акчаны чыгарууга коебуз. 1 доллар 20 цент иштейт экенбиз 10 доллар салып. Адрести Bybit биржасынан алып жатам. Мына, достор, 1 доллар 20 цент деп жаздым, бул жерге адрес койдум, бул жерге пароль жаздым. Эми confirm ду басамын. Мынакей, акча успешно кетти. Акча түшкөнчө мен сиздерге VIP тарифтер боюнча маалымат берип турайын. Биз сатып алган тариф 10 доллар, күнүнө 1 доллар 20 центтен иштейбиз. Ал эми акча салбай дагы күнүнө 0,04 центтен иштесеңиздер болот экен. VIP 2 тарифи 20 доллар, күнүнө 2 доллар 80 центтен иштейбиз. VIP 3 тарифи 60 доллар, күнүнө 8 доллар 70 центтен иштейбиз. VIP 4 тарифи 150 доллар, күнүнө 22 доллар 50 центтен иштейбиз. VIP 5 тарифи 500 доллар, күнүнө 77 доллар 50 центтен иштейбиз. Калган тарифтер менен дагы таанышып чыксаңыздар болот. VIP 9га чейин бар. Ушунун ичинен биз эң кичинекей гана VIP 1 тарифин сатып алганбыз. 10 доллар салып, күнүнө 1 доллар 20 центтен иштейбиз. Азыр ушул тарифти иштеп, акчаны чыгарууга койгонбуз. Азыр акча түшкөндө видеонун жүрүшүндө көрсөтөм. Анан кошумча иштейм десеңиздер, команда түзүп иштегениңиздер жакшы. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% акча түшүп турат. Азыр 13төн 32 мүнөт өткөндө 1 доллар 20 цент чыгарууга койгонбуз. 1 доллар 20 цент биздин балансыбызга келип түштү. 2024, 05-ай, 01, 13төн 32 өткөндө, 32 өткөндө чыгарганбыз, 32 өткөндө түштү. Акча автоматически түшөт экен ушул сайттан, достор. Сайт акча төлөп берди. Эми сайт жөнүндө айтып кетсем, сайтта өтө чоң процент менен төлөбөйт. Менимче, көпкө эле иштейт эми, бирок ошентсе дагы риск бар акча салып иштеп жаткандан кийин. Бирок аябай чоң процент менен төлөбөйт экен. Ошол жагына караганда көбүрөөк иштейт го деген ойдомун. Анан дагы кошумча суроолоруңуздар болсо, админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Сайтка биз 10 доллар салып, 1 доллар 20 цент чыгарып алдык. Акча бир автоматически түштү, эч кандай акча чыгарып жатканда комиссия алган жок. Ошол, достор, сайтта иштейм десеңиздер, иштесеңиздер.